Урматтуу бүтүрүүчү, мыкты билимге, татыктуу жашоого ээ болуу сиздин колуңузда. Баткен мамлекеттик университети 2021-2022 окуу жылына кабыл алууну жарыялайт. Баткен мамлекеттик университетинин Баткен, Кызыл Кыя, Сүлүктөө шаарларындагы окуу түзүмдүк бөлүмдөрүндө бакалавр жана магистратура программасы боюнча төмөнкү адистиктерге абитуриенттерди кабыл алат. Табигый илимий билим берүү багыты: физика, математика билим берүү багыты, филологиялык билим берүү багыты, социалдык экономикалык билим берүү багыты, педагогика жана ошондой эле Баткен мамлекеттик университетинин орто кесиптик бөлүмдөрүндөгү педагогикалык, техникалык, юридикалык багыттардагы 16 кесип боюнча окутуу жүргүзүлөт. Мезгил агымынан артта калбай, кесиптик жогорку жана орто билимге ээ болууга Баткен мамлекеттик университети менен бирге умтулуңуз.